Бишкек Ош автожолунун 153-чакырымында турабыз. Быйылкы жылга, 2025-жылга 141-чакырымдан 225-чакырымга чейин 85 чакырым орто оңдоо иштери каралган. Бул 85 чакырымда эки подрядный компания каралган. Сусамырдын катаал аба ырайларына байланыштуу жакын жерлерине, ошо ар бир тилкеге авто АБЗ заводдор курулган, дробилкалар коюлган, 60тан ашуун атайын техникалар иштеп жатат, 200 жумушчу күчү бар. Бүгүнкү күндө аткарылган иштерден астыңкы катмар, нижний слой асфальт, 36 километр иш аткарылды. Ал эми үстүңкү катмар, жаңы технология менен салынган шыма, 50 чакырым иш аткарылды. Аба ырайы быйылкы жылга ошо 85 чакырым мерчемделген. Баарыңыздар билгендей, маалым болгондой, ушул Сусамыр жеринде аба ырайы катаал. Эгер аба ырайы мүмкүнчүлүк берсе, ушу 85 километрди бүтүргөнгө толук аракет кылабыз. Ооба, жакшы болуп атат. Мынакей, жолдор тегиз, бүт жагы жакшы, барып келип атабыз. Эми бат баттан каттабасак дагы, эми бир айда бир эки жолу барып келип турабыз Жалал Абадка. Мурункуга караганда жакшы да. Эми оңолуп калса жакшы, дагы бүтүп калса батыраак. Жол боюнча жакшы пикирибиз, баардык жагы боюнча эле жакшы. Мына, баардык жерлерде жолдор оңдолуп атыр, мурдагыга караганда эң жакшы.